Бир суроо бар да, жанагы азыр биттер бар эмес да. Ошону бирөө айылда турган немелер, тааныштарыбыз бар, немелер бар, баягы жакыр немечи, ошолорго единица кылып эле айтпай эле салып койсок болобу? Единица кылганда жок, ал орозо бүтүп, единица кылганда андан пайдаланбай калат да, жей албай калат, урматтуу бир тууганым, жей албай калат. Ошондуктан ага мындай мүмкүнчүлүк болуш керек. Эгер ошол акчадан чыгарып ала турган болсо эсептен, анда бир жөн. Анан ал мындай бир каалаган жак, анткени орозо битирдин максаты айт күнү адамдар кыйналбасын деген максат да. Ошон үчүн айтка жакын берилген жакшыраак болот, бирок азыр зарыл болгон себептен азыр берип баштагыла деп айтып атканыбыз өтө зарыл. Ошондуктан азыр коңшуларга алып чыгып бергиле. Сөзсүз түрдө жардам бере турган муслим биз же болбосо жанагы араб фонддору келип анан бериш шарт эмес, же болбосо Балбак мырза чуркап барып, ошол өзүңөр деле ошол колуңардан келип алып чыгып кошуналарга берсеңер, иншалла, жарай берет. Рахмат. Ундан берсеңер болот, азыр как раз ушундай убагы, мейиз тамак аштан берсеңер болот. Кээде жанагы кедейдин бир төгөн ортобой жакшы тамак кылганда, ошону тамакка салып туруп алып деле коңшуларга кирип берсеңер дагы, ошол жакшы болот, урматтуу бир туугандар. Сөзсүз түрдө эле мындай пакет менен бериш шарт эмес, балким табак менен деле, казан менен деле бири бирибизге берсек, ошол жарай берет.